Мекендештер, ассалому алейкум! Метро Савеловскийде арзан маркет сатууга коюлду. Готовый бизнес издегендерге жакшы мүмкүнчүлүк. 15 квадрат метр экен, арендасы 45 000 экен, суулары менен эми бир 50 000ге жетип жетпеген ошондой болот экен. Подвалы бар, подвалы дагы бир 20 квадрат метрдей, подвалы 3 метрдей бийиктиги ошондой экен да. Лестницалар бар экен, холодильниктер бар, жок, баардыгы калат, ушул баардыгы калат. Бүгүн число канча эле? 27-январбы, 26сы, 27си болуп калды окшойт, алып карап коеюнчу. 26сы экен. Сатылат, баасы 250 000 дейт, калганын сүйлөшүп аласыздар да. Бар жогу калат. Адам көп өтө турган жерде да. Эң негизгиси, мына, бизнеске кызыккандар, мына, бул жерде Исфара деген чайкана бар могу жердечи. Мына, арзан маркет, вывескалар менен бар жогу калат ушул жерде. Кызыккандар чалыңыздар, срочно сатат экен да. Үй бүлөлүк, семейный положенияга болуп, ушундай сатып атыптыр да. Эми ачыгын айтыш керек, ушундай.